Жансың го түшүнөрүсүң, жакшы эле эс акылдуу, угуп тур, жок дебечи. Көзүңдү көрүп эле, баарына көнүп эле, кайра эле тез кайтайын, ууртуңдан өбүп эле, суранам, жок дебечи. Жер жарылса дагы акындардын жүрөгүнөн өтөт деп коет элибизде. Сөздүн гүлүн терип, ырды куюлуштуруп, саптарды сабалатканда акындар. Мына ошол чыгармачыл инсандардын башын бириктирип, жол көрсөтүп, багыт берген Макмал креатив коомдук бирикмеси жыл жыйынтыгын чыгарып 4-чү ырлар жыйнагынын бет ачаарын өткөрдү. Чыгабыз деген адамдар көп, ошонусу бизди кубандырат да. Чыгабыз деп, бул китеп элдер деген мисалы журналга деле чыгып атпайбызбы, ага караганда деген өзүбүз китеп чыгара албасак дагы ушул биздин китебиздей болуп калат экен. Бир жерге барганда дагы бул биздин китебибиз, телевидениеге барса да, радиого барса дагы ушул жыйнакка катышабыз, ушул китепти окуйбуз деп элдерде мындай жакшы сезимдер пайда болот да, ошого карап биз чыккысы келишет адамдардын, ошон үчүн чыгарып атабыз. Ооба, акындар негизинен жан дүйнөсүндө оргуштап турган сезимин, ой толгоосун, сүйүнүчү менен сүйүүсүн, кубанычы менен кайгы капасын ыр аркылуу жеткирет эмеспи? Бирок кээ бир кездерде жазылган ак барактары саргарып, эскирип, жоголгону жоголуп да кетет. Мына ошол эмгектерге жаңы өмүр берип, түбөлүк сакталчудай китеп болуп жаралып атканы ар бир келген катышуучуну албетте сүйүнүчкө бөлөп турган чагы. Анан Макмал креативке киргенден кийин тынч отура албай калдык го. Себеби өнөр деген кыйын экен. Өнөр өлтүрбөйт экен, ден соолукта чыңдайт экен. Эл менен кошо байырлашканды жакшы көрсөтөт экен. Таланттар менен аралашып жүргөндү, мындайча айтканда, өзүңүн чыгармаңды элге окуп берсең канча курсант болосуң. Сүйүнөсүң, бизди колдоп, чыкпаган таланттуу адамдарды чыгарып, анан сиздер келип, сиздердин жардамыңыздар менен элге таанытып, ушинтип 2 жылдан бери, 3 жылдан бери эмгектенип келе жатабыз. Ушу 1,5 жылдан бери Макмал креатив жетектеген Бактыгүл Курманалиева эженин эмесине келип калдым. Активдүү мүчөсүмүн. Макмал креативдин 4-чү чыгарылышта китеби чыкты. 2-чи жана 4-чү чыгарылышта китебине ырларым жарык көрдү. Ушу китептин артынан, ыр чыгаруунун артынан мен ийгиликтерим жаралып, обондурларым жаралып атат. Кыргызга эмгек сиңирген артист Канчыбек Турсункул агай 2 ырма обон чыгарды. Анарбек Томоев агай дагы Агатайым деген ырма обон чыгарды. Көптөн ырларым обондор жаралып атат буюрса. Сыясы кургай элек ырлар жыйнакка өз дареметине, калеминин такшалышына жараша 17 акындын 10го жакын ырлары китептен конуш алган. Алардын арасында алгачкы жолу ырлары чыгып аткан акындар да бар. Биринчи жолу китепке ырларым чыгып аябай кубанып турам. Ырларымдын тематикасы ар кандай. Ата мекенге, эл жерге, ата энеме, бир туугандарыма, балдарыма арналган. Албетте лирика ырлары көбүрөөк басымдуулук кылат. 100дөн ашык ырым бар, сынап көргөн эмесмин, бирок биринчи жолу чыгарып атам китепке. Негизи чыгармачылыкта баягы жаш калемгерлерге көмөк көрсөтүү же болбосо ошолордун бир ичиндеги бугуп турган жакшы сезимдерин китеп бетине чагылдыруу бул биздин эң негизги максатыбыз. Ошол максаттарды ишке ашырып Макмал креатив 1, Макмал креатив 2, 3 мына ошентип эми жаңы жылдын алдында сүйүнүч катары 4-чү китебибизди жарыкка чыгарып атабыз. Жарыкка чыккан ар бир эмгек бир нече саат мурун эле жарала калган эмес. Ал үчүн канчалаган уйкусуз түндөр менен түш өткөн ойлор аркылуу жаралып, тагдырдын тайкы жолунда көргөн, билген, жашоонун агымы кайда акса ошол тарапты көзүнүн көрөгөчтүгү менен көрүп, сезими менен туюп, жүрөгүнүн түпкүрүнөн жаралган чыгармалар экени талашсыз. Мен базарда иштегендиктен баарын көрүп турам да, адамдардын кандай иштеп, кандай кыйналып, эмне болуп жашап аткандары, ошо тууралуу көп жазам да, жазып атам. Себеби адамдардын ушундай кыйналганын менин жүрөгүмдү аябай оорутат. Жашоодо шашылып эле, ушинтип эле чуркап эле, бирдемеге жетпей бараткансып, ушинтип чуркап жүргөндөр мага аябай мындай эметет да, эмнеге ушунча депчи. Антпейин десе, жашоо ушундай болуп атат. Негедир мындай бир жетпеген жашоодой да бир нерсе. Ошол жөнүндө жазам. Анан бир жакында бир тууган каза болуп калган.
ошол иниме арнап көп ырларым чыкты. Жолдор басып өткөн адамдар, уч кыйырсыз каршы терши тасмалар, силер менен өмүр улап келебиз. Бир таман жол көз уялткан асфальттар. Бир таман жол мелтиреген асфальттар. Билбейм сени кандай көрөт башкалар, а мен үчүн тирүүлүктүн белгиси жолдор мага өмүр менен барабар. Жолдор каалап тирүүлүктө жүрүүмдү, жолдор берет өмүрүмдү, сүйүүмдү, азырынча жолдор менен баратам, сүйкүм карап ар бир келген күнүмдү. Жаңы жылдын алдында жакшы бир белектерди тапшырып коюуга уруксат этиңиздер эми. Бет ачаардын соңунда 1 жыл аралыкта активдүү катышып, мыкты эмгектерди жараткан чыгармачыл инсандарга жана келген сыйлуу меймандарга Макмал креатив бирикмеси тарабынан аалам алкагы, алтын сыя, алтын үн аталышындагы төш белгилер менен ардак грамоталар тапшырылды. Altın ündü, көп kırdatılan. Santar dinim ağa kengele, tolukşuğan gökdöğey, gönüme hada tengele. Oy, armanay, arman arman armanay, şumdiniye jalganay. Kazgın yüzden öreşip, yaşlık etip kalgan ay. Arman ay. Örgünkü basta vazayıp, kendine mazır tarıgan. Diş düşüp dilim ışkırıp, yaşka geldim karıgan. Кечеге жаңы жылдык маанай тартуулаш үчүн Атайын Аяз ата, Аяз кыз чакырылган. Алар жылдын жаңырышы менен куттуктап, жакшы каалоо тилектер менен бирге белек тапшырышты. Саамалык келген коноктордун жана уюштуруучулардын жаңы жылды куттуктоосу менен жыйынтыкталды. Алтынай Шайдылдаева, Мурадилов Бексултан, Атайын чыгарылыш үчүн. Сөзү жаман жолу сактасын. Бардыбыздын кырманыбыз даңга толсун, дасторконубуз нанга толсун. Бардыбызда жакшылык гана өрөө болсун, дагы жакшылык гана жыл болсун. Оми. Мен Ирсалат Акбарова, ушул Макмал креатив чыгармачылык тобунун мүчөсүмүн. Быйыл Макмал креатив тобу аябай жакшы чоң жетишкендиктерге жетишти. Мен муну мактанып айтып кете аламын. Азыр жаңы жылдын алдында ыр жыйнагы чыгып атат 4-чү. Ушул адаби клубдун мүчөлөрүнү кирип келген жаңы жылы менен куттуктаймын. Мындан кийин дагы ийгиликтери көп болсун, чыгармачылык ийгиликтери ашып, ташып, жаңырлары элдерге жайылып, аябай элдерге бактуу боло берсин. Ушул адаби клубдун баарына жаңы жыл менен куттуктаймын. Дагы 2020 жыл ийгиликтердин жылы деп тилек кылам. Буюрса жакшы жетишкендиктер алдыда. Мен Василия Турумбетова акынмын. Жазуучулар союзунун мүчөсүмүн. Көптөгөн чыгармаларым бар, автордук китептерим бар. Ана мен ушул Макмал креатив долбооруна киргениме 1 жыл болду. Мен ушул чыгармачылык ийримге чоң ийгилик каалайм. Жакында да биздин ошо долбоордун өзүнчө бир чыгармачылык китептер чыкты, ага да кирдим мен ырларым. Ана мен ушул чыгармачылык ийримге жалпы эле кыргыз элиме жаңы жылыңар менен деп, жаңы бактыңар менен, жаңы ийгиликтер менен куттуктап кетем. Мен Кожобаева Айнагүл, бүгүнкү кирип келип аткан жаңы жылыңар менен куттуктайм. Анткени себеби мен чыгармачылык ушу акындарды, ушунчалык поэзияны жакшы көрөм, сүйөм, урматтайм.
Анан бүгүнкү акындарды ушундай чыгармачылыктары менен куттуктайм. Келаткан жаңы жылдар жакшы жылдардан болсун. Ушул жылда көп чыгармалар чыга берсин, ырлар чыга берсин. Жашоодо бул эмне ыр менен адам толкунданып жашайт да. Ушу ырлар көбөйө берсин, поэзиясы өркүндөй берсин. Анан мен ушунчалык поэзиядан Василия Турумбетованын чыгармачылыгына аябай баа берем да. Ира Сооданбековамын. Бүгүнкү кирип келген жаңы жылыңыздар менен чын жүрөгүмөн куттуктайм. Жалпы кыргыз элиме токчулукту, молчулукту, жалпы акын калемгерлерге ийгиликтерди каалайм. Ар бир үйдө бакубат жашоо боло берсин. Бар болуңуздар. Мен атым Томоев Анарбек, музыкант, аранжировщик. Ушу көп эле ырдын авторлору болом. Ырларды жазып жүрөм кичинекейинен бери. Өзүм эстрада жанр жагындамын. Шүгүр ырларым бар. Эми ушу келаткан жаңы жыл жакшы жылдын болсун. Чыгармачыл адамдар жаңы чыгармаларын жарата берсин. Исмаилова Кундуз Бейшенбековна, Данакер лингва маданий илимий коомдук бирикмесинин президенти. Жаңырган жылда бардык чыгармачыл инсандарга ишине ийгилик, бекем ден соолук каалайм. Анын ичинен чыгармачыл инсандарга ишинин алга жылышына көмөк көрсөткөн Макмал чыгармачылык бирикмесине, анын жалпы жамаатына жана жетекчилигине, иштерине ийгилик, бекем ден соолук, арышталы кенен болсун демекчимин. Арбаңыздар жалпы кыргыз журтум. Канышай Токтомбаева акын жашчылар союзунун мүчөсү, акын. Бүгүнкү күндө тиги жаңы жылды жалпы журтту жаңы жылы менен куттуктайм. Экинчиден ушу Макмал креатив адабий бирикмесин уюштуруп жүргөн Макмал. Аты Бактыгүл, бирок биз бала кезинде Макмал деп көнүп калганбыз, өзүмдүн сиңдим болот. Ошонун жазып жаткан иштерине чоң ийгиликтерди ушул бирикменин мүчөлөрүнүн баарына таланттары ташыркабай алгалап кыргыз журтчулугуна таанымал болушуна тилектешмин. Жол буйруп бизге кудурет жолугуп калдык бир ирет. Жолукпай калсак бул күнү мен интервью берет билем, ким билет. Ошентип жаңы жылда кыргыз журтчулугунун баарына ырышкерликтин, ынтымактын, бейпилчиликтин, токчулуктун, молчулуктун, зор таланттын жылы болсун деп каалап кетем. Менин атым Тенти, фамилиям Урокчиев. Мына журналистикада, чөйрөсүндө жазуучулукта мына 54 жылдан бери келаткан адаммын. Эми мына 20-жыл кирип келди. Кирди, мына 2 күндөн 1 күндөн баштаган атабыз. Эң башкысы бардык адамдарга, кыргыздарга, бүт дүйнөнүн адамдарга дени сагынган. Дени сак болсун. Анан эгер дени сак адам ал жакшы иштейт, жакшы көңүлдүү иштейт, элине, жерине кызмат кылып берет. Мына кирип келген 2020 жыл ден соолуктун жылы болсун, чыгармачылыктын жылы болсун, ынтымактын жылы болсун. Анан эң аягында келип эмгектин жылы болсун. Аллаху акбар. Мен Канназарова Канышай Азиреткуловна, Панфилов районунан келдим. Ушул Макмал креатив компаниясы менен ушул байланышып, анан менин каалоо тилегим ушул кыргыз элиме ырсынтымак, жаңы жылда жаңы бакыт таалай, ушул мамлекетибиз өнүгүп өсүп, дайым жетишкендиктерде болуп жүрөлү. Анан ушул чыгармачылык бирикмеге дагы ишине ийгиликтерди каалаймын. Дүйнөдө дайыма тынчтык болсун, токчулук болсун. Жетеген Ажыпаргүл акын, ушул Макмал креативдин мүчөсүмүн. Мен эмне демекмин? Жаңы жылда жалпы кыргыз элине тынччылык, ден соолук, бакубат жашоо каалаймын. Ошондой эле бирикменин жетекчилигине чоң ыраазычылыгымды билдиремин. Дагы чыгармачылык ийгиликтер боло берсин. Мына аппак балдар чана тептешти, бары болуп калды, коюн кылып салды, кечиресиң деп мени. Бакчабызда аппак, балатылар дагы аппак, балдар чана тептешти, бары болуп калды, коюн кылып салды, кечиресиң деп мени. Тоголон топтой, тоңго уста коркпой,
Артык коркпой, чоң достесес басышат, алар кайда шашышат, жыгылабыз дешет го, жыл каксаң ачышат. Эльмира Арзыматова, Назыр Маматовна. Мен дагы ушул акын жазуучулардын катарында жүрөм. Ыркербен адаби клубунун мүчөсүмүн, жазмакерлер клубунун мүчөсүмүн. Бир канча китептерим чыккан, Кудайга шүгүр. Ушул жаңы жылда элибизге, журтубузга аманчылык, тынчылык болсун. Жаңы жылыбызда жараткан бүт жакшылыктар менен ыролосун. Снова к нам пришла сегодня праздник елки и зима. Это праздник новогодний, с нетерпением ждали мы. На праздник новогодний будет игры, будет пляс, будет веселый у нас. Нураков Абдрасул Төрөканович ушул Макмал креатив группасындагы акындар менен бир жылдан бери аралашып жүргөн адаммын. Анан бул жерде менин биринчи максатым ушу кыргыз элиме тынччылык, токчулук, молчулук каалап, ушулардын жаркын маанайда жашоосуна тилектешмин. Арыбаңыздар, аруу элдин урпактары. Аны биз сиздерге айткан, мен атым Бакыт, фамилиям Мамай. Сиздерден биринчи ушул акындарга ак тилек айтып, акындар бар үчүн кыргыз эли бар деп элестетем. Себеби сөздүн маңызын, майлуусун тандаган, таптаган ушул акындар болсо керек. Ошон үчүн эмне деп айтмакчымын? Акындар төрүңөрдө периштелер тайраңдасын, аны көрүп душмандар айран калсын. Анча-мча көрө албаган кыйшык көздөр жыл өтпөй турган жерден ойрон калсын демекчимин. Жаңы жылыңыздар менен. Мен Курманалиева Бактыгүл Абджалиновна бүгүнкү жаңы жылыңар менен куттуктайм. 2020 жыл баарыбызга ийгилик алып келген, жакшы жылдардан болсун. Эли журтума, баардык Кыргызстан элдерине жакшылыктарды, чыгармачылык ийгиликтерди, үй бүлөлүк бакыт каалайм баарыңарга. Жэбек Токтосунов. Жаңы жылга каалоо тилегим элге журтка тынччылык берсин, элге берсин, эл ичинде элге берсе бизде болот дегендей. Жаңы жылыбыз жакшылыктарды алып келсин. Эски жылыбызда жаман болгон жок. Мына мынтип уда китептерди чыгарып атабыз. Жаңы жылда акындарыбыз жаңы эргүүлөрдү алып, жакшы жаратмандык ийгиликтерге жете берсин. Жумаева Кинаем Сатаровна. Бул Бактыгүл классташым болот. Бул акындардын арасында кошулуп калганыма кубанычтамын. Жаңы жылыңыздар менен баарыңыздар ушу келаткан жаңы жыл жакшы жылдардан болсун, ийгиликтүү акындарга жакшы жылдардан болсун.